Ассалам алейкум, туугандар! Чын айтсам, азыр жообум кайнап атат, бирок өзүмдү камап, спокойно айткандай болоюн. Кыргызстан азыр реанимацияда жатат да, мындай айткандачы, экономический реанимацияда жатат. Ар бир тараптан кан соргучтар соруп, жанын койбой, мындай эртең бүрсүгүнү комага жаткызып, анан вообще эле акыркы дүйнөгө кеткичүдөй болуп турушат да. Ошон үчүн мен азыр айтат элем силерге, эл журт, Курманжан Даткан ханшабыздын сөзүн эстейлик. Качан кыргыз төшөктө жатып өлчү эле, эр жигиттин жаны, эр жигиттин жаны найзанын учунда. Мен өзүм үчүн айтайын, мен даярмын кыргыз эли үчүн, кыргыз жери үчүн башымды сайганга. Мага окшогондор Сыймык, Максат Мамытканов, Канат Хасанов сайган атышат. Сайдалы керек болсочу. Мен ошон үчүн чоң казатка аттандым. Мен аттандым. Мен азыр айтайын, мен, Асакеев Рахат, чоң казатка аттандым, аттандым мен. Ошон үчүн силер даяр болсоңор, биз менен чогуу болсоңор, аттангыла. Жүрөгүбүздө революция кылалык. Эки революция кылдык, болду. Эми жүрөгүбүздө, башыбызда революция кылалык. Кой, акылыбыз менен жумушубузду кылалык да. Ошон үчүн мен силерге суранат элем, эл журт, акыл менен жүрөгүбүздү ойготуп, кандай десем, ушу кошуна болуп уктап калган кишилерди ойготуп, болду, жетет. Эми болсо бир мушту менен жумушубузду кылалык, бир агым менен агып кеткендей бололук. Мен ошон үчүн силерди чакырат элем. Чоң казат, флешмоб, ким кошулса, айткыла, мен фамилияңарды айткыла. Баланча Баланчаев, мен чоң казатка аттандым. Мага окшоп эле фамилияңарды айткыла да, и ошентип чоң казатка аттандым. Биз менен кошулсаңар, биз менен бирге болсоңор. Ошон үчүн мен силерди суранат элем, баштайлык, флешмобду баштайлык. Элдин сүйөрүн көрсүн булар, уурулар көрсүн да.